Бириңиздерге даректүү суроолорду берем, себеби бир эле киши универсал болуп баардык маселелерди биле бербейт. Экинчиден, мыйзамсыз, азыр карап атканыбыз мыйзамсыз, миң жолу кыйкырам, мыйзамсыз. Азыркы карап атканыбыз мыйзамсыз. Бул заман өтөт, башка бийлик келет, сөзсүз түрдө ушуну караганда менин чындык экендигимди, депутаттардын чындык экендигини 1000% кийин колдойт, 1000% колдойт, эсиңерде болсун. Себеп мыйзамсыз, мунуну колу бутту бурап, тийиштүү чечимди кабыл алдырыш деп эсептелинет. Бул мына регламенттин одоно түрдө бузулушу. Муну мен эске салып коеюн, жооптуу кишилер кийин жооп бере турган мезгили келет. Экинчи, конституция менен мына мыйзамдан алып ыргытып салгыла да. Бул беренени эмне жазып атасыңар? Азыр айтышып атпайбы, эмне үчүн мыйзам кабыл алабыз деп? Ушун үчүн кабыл алабыз. Аткарылбайт. Мыйзам кабыл алгандан кийин ошонун баардыгы ушундай болот деген сөзүңөргө мен түшүнбөйм. Биздин конституцияда, мыйзамда эмес, жазылып турат, Камчыбек Кыдыршаевич, ар бир кыргыз жараны өзүнүн эркин билдирүүгө пикирин укуктуу деп. Эркин билдиргендердин кайда жатканын билесиз. Анын ишенимин өзгөртүүгө басым жасоого тыюу салынат деп басым жасатып атасыңар. Популист болбогула, тигинтпегиле, кыйкырчаак мындай кылбагыла дегендей. Ар бир жарандын укугу бар, буга конституциялык укугу бар. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Мен жакшы. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып кыйналып кеттик. Азыркы Жетинчи беренеде Габасай дарыясынын табигый агымына акча керек болуп гидросооружениялар курулбайт дейт мына. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40ка операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле, сураныч.